Бир сире эле кийимибизди алганга эме кылган жок. Ошондо силер азыр каякта болуп атасыңар, каякта болуп атасыңар? Биз Газиантептин фабрика жагындабыз жана халы, килем чыккан фабрикалар бар, ошол жакта. Бир эженин күйөөсү биякта кароолчу болуп иштейт экен, ошон үчүн ошонун жанына келдик. Жаныңарда канча киши бар, канча киши туруп атасыңар? Жаныбызда бир семья бар, үч баласы менен, эки баласы чоң, бир баласы кичинекей, төрт, бешөөбүз чоңбуз, 10 киши бар ошондо. Сиздин шаарда канча үй талкаланып бузулду? 500дөн ашык болду. Биз кечээ күнү деген кабарлерден 581 үй кеткен, только Антеп ичинде эле. Андан кийин түн ичинде дагы үйлөр кетти. Максимальный бир 650, 700гө барат. Каза болгондордун саны айтылдыбы силердин шаарда? Каза болгондун сандары 2000 болуптур, эртең менен ошентип чыккан.